Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Өткөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталбайт. Эгемендүүлүк күнүндө касиеттүү Ысык Көлдүн жээгиндеги Рухордодогу Исхак Разаков, Жусуп Абдрахманов, Баялы Исакеевдердин айкелдеринин жанындагы таштардагы жазуулар өчүп, кемтилип калгандыктан, Бүтүн Кыргызстан партиясынын активисттери оңдоп түзөө иштерин жүргүзүштү. Айкелдер 2010, 11-жылдары партия лидери Адахан Мадумаровдун демилгеси менен тургузулган. Рухордо ачылганда чет элдик атактуулардын эстеликтери басымдуулук кылып, өзүбүздүн чыгаандарыбыз жок болчу. Муну көргөн Адахан Мадумаров өзүбүздүн улуу инсандардын айкелин тургузууну өзү колго алган. Ал кезде бул киши мамлекеттик кызматта эмес болчу. Караңыз, Мустафа Кемаль турат, Нурсултан Назарбаев турат, Борис Ельцин турат, бул жерде Томас Джефферсон турат, Альфред Нобель турат, Виктор Гюго турат. А мамлекетти мамлекет кылып калыптандырган инсандардын жок экендиги мени бир аз өкүндүргөн. Кудай буюрса, тилегибиз ишке ашып, биринчи алгачкы кадамыбыз болду. Кыргызстанды кыйын кезеңде 10 жылдан ашык башкарган Исхак Разаковдун айкели 2010-жылы анын 100 жылдыгына карата тургузулган. Андан кийин эле 2011-жылдын башында Жусуп Абдрахмановдуку 110 жылдыгына ачылган. Бул киши кыргыз мамлекетин ушул Аралдан баштап Ысык Көлгө чейин кыргыз мамлекети кылам деген аракети аябай күчтүү болгон. Сталинге эки жолу кайра кайра кайрылып, жыйындарда кайра кайра кесе сүйлөп, катуу сүйлөп, ушул бизди сөзсүз түрдө Россиянын курамында турган автономдуу республика кылышыбыз керек дегенге кара жанын карт жүрүп жумуш иштеген ушул киши. Турмуштун катаалдыгына карабастан, азыр биз көрүп атпайбызбы, анча мынча сүйлөрдү ойлонобуз да, бир зыян тийип калбайбы экен, туура эмес түшүнүктөр болуп калбайбы экен деп. Ал кезде эмне деген катаал мезгилде мына көкүрөктү сайып коюп, эл эл болсун, журт журт болсун, жерибиз жер бойдон калсын деп аракет кылган ушул инсандар. Эл аралык деңгээлдеги кыргыз мамлекетине келгенде, сөзсүз биринчи кезекте көрсөтө эмне? Биздин касиеттүү көлүбүз, биздин керемет көлүбүз. Мына ушул көлгө келгенде эмне деген президенттер ушул жерден бут баспайт, эмне деген сырттан келген саякатчылар, коноктор келбейт. Ошолор келгенде биздин тарыхыбызды дал ушул кишилер аркылуу билиши керек. Биздин рухубузду колунда кармап турган инсандар ушул жерде турушу керек, өзүлөрүнүн тарыхый орду ушул жерде. Ак жеринен атылып кеткен Жусуп Абдрахмановдун кызы Ленина Абдрахманова атасынын эстелигинин ачылышына келип, көзүнө жаш алып, ыраазычылыгын билдирген болчу. Он еще говорил, в дневнике писал: нельзя, можно обмануть народ на время, некоторых можно обмануть навсегда, но всех навсегда обманывать нельзя. Огромное спасибо, Адахан Кантемирович, за то, что вы сегодня всем устроителям, кто принимал участие. Кто, извините, я расстраиваюсь и говорить мне трудно, но я низко кланяюсь всем, кто сегодня вот это вот нам преподнес. Здесь еще внуки все есть. У нас много правнуков, так что род продолжается. Ушул эле жылы күз айларында Баялы Исакеевдин 115 жылдыгына карата эстелик ачылган. Ачылыш аземге Элдик комиссарлар кеңешинин төрагасы болгон Баялы Исакеевдин дагы урпактары катышкан. Саған мың рахмат. Сенин партияңа, сенин ишиңе мен чоң ийгилик каалайм. Анткени сен иштеп аткан ишиң ошо биздин аталарыбыздын баштаган ишин сен аяктап бүтүрүп бересиң деп ойлойм. Кудай буюрса, ушул Рухордо деген ат чыныгы өзүнүн рухордолугуна татыктуу боло тургандай сезилет. Анткени ушул биздин артыбызда тарыхыбызды кылчайып карасак, мамлекетти мамлекеттик болушуна түздөн түз биринчи пайдубалдарын, биринчи кыштарын кынаган азаматтарга таазим этмейин, биз эч качан мамлекеттин кечээ күнү кандай элек, бүгүн кандайбыз, эртең кандай болобуз деген суроолоруна эч качан жооп таба албайбыз. Андыктан көрөңгөлүү тарыхыбызды, Исхак Разаков, Жусуп Абдрахманов, Баялы Исакеев өңдүү улуу инсандарыбызды жана алар баскан жолду баарыбыз биле жүрүүбүз зарыл. Анткени бул аталарыбызсыз азыркы эгемендикти элестетүү кыйын. Сан кылымдар жанын берип, бабалар сактап келген айкөл кыргыз элден биз. Берекесин төгүп турган ажайып. Бакубаттуу, асыл, кымбат жерден биз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу, асыл, кымбат жерден биз. Ариетин бекем кармап урпагың, аталарды сактап келген мурасын. Ардакталып, төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Ардакталып, төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын мекен ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Үстүндүгүн биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз төбөлүк. Ала Тоону даңазалап дүйнөгө, азаттыкта ардак өмүр сүрөлү. Ала Тоону даңазалап дүйнөгө, азаттыкта ардак өмүр сүрөлү. Кыран бүркүттөй, алтын түркүктөй, сыймыгымсың менин Кыргызстан. Намыс чорбосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим, касиеттүү жерим Кыргызстан. Каналга катталып, «Мага жакты» деген белгини басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен.